Акыркы суткада коронавирус инфекциясын 118 киши жуктурса, ооруп жаткан 155 бейтап айыкты. Оору бир күндө 2 бейтаптын өмүрүн алган. Алар Чүй жана Ысык көлдүн тургундары болгон. Өлкөдө илдет жугузуп алгандардын расмий эсеби 83703 киши. Айыккандардын саны 79664 адамды түздү. Кыргызстанда коронавируска каршы эмдөө 3 этап менен жүргүзүлөт. Биринчи этапта дарыгерлерде, экинчи этапта калктын аярлуу катмары эмделет. Профилактикалык эмдөөлөрдүн биринчи жана үчүнчү этабын жүргүзүүгө сарпталуучу каражаттын суммасы 226 миллион сомду түзөт. Тобекел тобундагы 371 миң адам, дарыгерлер, мугалимдер, социалдык кызматкерлер эмделет. Экинчи этапта эмдөө жүргүзүү үчүн COVAX программасы, вакциналар жана эмдөө боюнча глобалдык альянстын алкагында социалдык демографиялык тобекелдик тобунда 1 миллион 200 миң адамга эмгөө жүргүзүү үчүн тандоого 9 талапкер вакциналарды сунуш кылууда. Учурда расмий маалыматта илдеттен жалпы 1392 адам көз жумду деп көрсөтүлүүдө. Бирок пандемиянын кесепеттерин иликтеген комиссия вирустун курмандыктары 6000ге жетиши мүмкүн экенин айтууда. Мындан улам өлүмдүн саны жашырылган. Пандемияны иликтеген комиссия 2016 жылдан берки Кыргызстандагы адам өлүмдөрүн анализдеп чыкты. Орто эсеп менен бир кварталда Кыргызстанда 8250 адам каза болот. Бул эсепке 2020 жылдын 2 кварталы кошулган. Өлкөдө июль-сентябрь айларында 12028 адам каза болуптур. 2019 жылдын ушул мезгилине салыштырсак 4171 адамга көп. Ал эми октябрь-ноябрь айларында 7577 киши көз жумган. Муну 2016 жылдан берки ушул мезгилдерге салыштырып көргөндө 1820га көп чыккан. Натыйжада ведомстволор аралык комиссия Кыргызстанда июль айынан ноябрга чейин коронавирус менен пандемиядан 6000дин тегерегинде адам каза болгон деп тыянак чыгарган. Эл көп каза болгон былтыркы июль айындагы дарылардын жетишсиз болушуна коронавирустан дарылоо боюнча протоколдун 1,5 ай бою колдонууга чыкпаганы себеп болгон. Клиникалык протоколдун 3-чү версиясы май айынын башында даяр болгон, бирок аны Саламаттык сактоо министрлиги 18 июнда гана бекиткен. Республикалык штабтын эң биринчи катасы бар күчүн коронавирустун жайылышын чектөөгө гана жумшап туруп алганы. Бул массалык дезинфекция, блокпосттору коюу, мектеп, ресторандарды жабуу сыяктуу чаралар. Ал эми оору өлкөгө жайылып кетери туурасында сценарий такыр каралган эмес. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.